Калды калкым залдагы. Акыным чыкты той алдыңа, мынакей амандашып алгалы. Бүгүн гүлдөп турган чагыбыз, элиңдин дагы жериңдин күлкүгө толуп той жан жагы. Бүгүн көктөмдүн мына шаңында кубанып жаткан кезегиң, ал тургай тоодокуң өскөн талдагы адам тургай. Чынында бүгүн кубаныч болуп жаткан кез, жайылган төрдө малдагы. Биз көп жылдан бери келбедик, көрүшпөдүк, туугандар. Балким, сагынгандыр залдагы, сагынгандыр эл дагы. Ошого салайын деп турамын, кичине сагынып чыктым мен дагы. Анда акыныңа, туугандар, биринчи кубат болот эмесмиң, алакаңды чалганы. Мынакей, коштук болуп турган кез, жалпыбыздан ушундай биринчи кут болсун көктөм майрамы. Азыр 56 улутта эч арманы калбады. Эми өзүбүздөн элең айтканда, кечээки таштан тамдары бир талдагы калбады. Азыр чалкалап жаттык, туугандар, дыйкандардын той карачың Ак Сарай болупту салганы. Эли журттун чынында калбаган дедим той арманы. Анткени Бейжин менен той Шанхайда ал түгүл бекер окуйт балдары. Мына ошол иштин той барысын 56 улутка биздин мекендин берген жардамы. Ага бир алаканча койгулаң, андан элимдин жоктур арманы. Ошого Шиитөрө күндө кеп айтты: мына аттана турган 100 жылга эмиң аттанабыз той деп айтты. Келечекке той карачың ат салабыз деп айтты. Аны бир жагынан бек айтты. Ошол үчүн, туугандар, эмики келчү 100 жылга басканыбыз басканда, мына алдыда турган белестен ашканыбыз ашканда, ошого камыналы, туугандар, кол кармашып дайыма ошол келечек көздөй шашканга. Азыр концертибиз башталат, туугандар, ага теги кандайсың, алаканың чапкан.